Ассалому алейкум, Айыл чарба каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мынабу Кыргызстандын жери. Бул жердин аты Баткен облусуна карайт. Мына көрүңүздөр, ушул жерлер көз менен аягына жетпей турган ушул жерлердин баардыгы дээрлик бош. Бир дагы чырпык да сайылган эмес да. Бул жерлерди иштетпегенине ушу Манас атаман бери эч ким бул жерге эчтеме эккен эмес экен да. Мына ушул жер бош жатат. Мына ушул биздин мынабу Кыргызстан боюнча ушул жерге болгон мамилебиз кутту ушундай болуп атат да, туугандар. Мындай жерди башка мамлекеттер болгондо эч ак эле миллион миллион долларларды салып туруп, бул жердин жанын сууруп, сууду чыгарып, бул жердин баардыгын бакка айлантырмак да. Туугандар, келиңиздер, ушул эгерде бир Кудай Таала силерге рызкы берип, ушул бир ашыкча бир дараматыңар болсо, бир акчаңар болсо, ушул жерлерге келип, ушул кооперативдерди түзүп, мына ушул жерлерди жашылдандырууга баардыгыңыздар бел байлаңыздар, туугандар. Бир фонддорду ачайлык, ошол фонддордо акчаны баардыгыбыз чогултуп, мына Кыргызстандын пайдасына ушул жерлерди иштетели. Бул жерге мына иним айткандай, мына ушул анар, өрүк, мисте, бадам, жүзүм, курма бар жокту отургузсак, ушулар бышат ушул жерде. Күн деген ошончо. Мына азыр дагы биз сыртта эле турабыз, эч үшүп эме болгон жерибиз жок. Бүгүн мына 10-декабрь. Мына, туугандар, ушул биздин жерлерибиздин акыбалы ушундай болуп атат. Келиңиздер, туугандар, ушуга кайдыгер карабаңыздар.